Ош шаарынын центринен бир бөлмөлүү батир сурагандарга сиздер үчүн жакшы жаңылык болуп калды. Караңыздар, биз болгондо дагы Ош шаарында, Ошский районунда турабыз. Баарыбыз да билген, менин артымда турган Амир Строй компаниясы курган домдо турабыз. Негизи Кыргызстандагы эң сапаттуу домдордун ошо компания курат деп элдин баары айтып келет, билесиздер. Мына ушул жерде бир бөлмөлүү батир студийный болуп жасалган, жалпысы 12 этажга. Анан кийин сатып аткан батир бул жетинчи этажда. Көрдүңүздөр, аянтына келе турган болсок, аябай кеңири, балдар ойной турган мына ушул жерде жакшынакай болгон аянтчалар бар экен. Ушул жерде балдар ойноп жүрүшөт, көрдүңүздөр. Парковкалар дагы кеңири, бул жерде парковкадан эчтекеден проблема болбойт. Документтери да так экен. Мен азыр кирем да, силерге жакшы кылып квартиранын ичин силерге көрсөтүп беремин. Сатылып жаткан батирге кирип келдик. Холдорун бир катар көрсөтүп турат болсок, аябай кең экен. Караңыздар, мына ушул жерге коляска, велосипедиңиздерди коюп, үйүңүздөргө кире берсеңиздер болот. Анан эшиги, караңыз, өзүнүн жакшынакай болгон бронь эшиктери менен экен. Кирип келгенде эле мына ушул жер сонун болгон прихожка. Прихожкалар дагы аябай кеңири, ремонттору дагы сонун, эч кандай жердин обойлордун айрылган жери, көчүп калган жерлери жок. Биринчи бөлмөнү көрсөтө турган болсок, мынакей, достор, охо, караңыздарчы, ремонт деген мына ушундай болот. Моющий обой, потолокту байкаңыздар, ламинаттары төшөлгөн, аябай кеңири. Бул дом Амирстрой курган домдо турабыз. Жалпы этажы 12 этажга, биз азыр жетинчи этажда турабыз, өзүңүздөр көргөндөй эле. Мынакей, эң жакшы жери мына угловой эмес, өздөрү көргөндөй, мына күн тийип турат, сонун болуп батканга чейин үйгө күн тийип турат экен. Көрдүңүздөр. Бул өзү студийный деп айтылат, негизи эки бөлмө деп деле айтсак болот. Мынакей, басыңыздар, азыр мен бул жакта кухняны көрсөтөйүн. Кухня дагы аябай кеңири. Охо, өзү көпчүлүктөрү студийный батирлерди негизи аябай баарыңыздар издеп жүрөсүз, өзүңүздөр көргөндөй эле. Анан бул жерде эмнелер калат десеңиздер, ушул кухонный мебель. Анан мына жакта биринчи комнатадагы гардеробду көрдүңүздөр, мына ушул калат экен, баардык нерсесин алып чыгып кетишет экен. Айнектерге караңыздар, өзүнүн жакшынакай болгон мондай коричневый түстөгү пластик айнектер, решеткалар да тосулган, балдар ойной турган аянтчаларынан бери бар, парковкалар дагы. Анан мына ушул отопление, суу, свет баардыгы тең центральный канализацияга уланыптыр, көрдүңүздөр. Жалпы аянтына келе турган болсок, 58 метр квадрат чарчыны түзөт экен. Мына жакта жуунуп турганчу жай бар. Мынакей, караңыз, ойбой, машалла, полунан баштап дубалга чейин сонун болуп кафелдениптир. Жуунуучу жерлер көрүп атасыз, стиральный машина, раковина, ажаткана кыла турган жерлеринен бери өтө сонун экен. Эшиктери мына өздөрү көргөндөй эле жакшынакай болгон мондай жыгач эшиктен экен. Достор, кимде ким мына ушул батир сиздерге жаккан болсо, жакын достор менен бөлүшүп коюңуздар. Баасын мен силерге дагы бир кайталап өтөйүн: 73 000 доллар, бир аз кем бар, сүйлөшүү жолу бар экен. Документтери тактана. Эң дагы бир жакшы жерине келе турган болсок, банкка барасыздар. Эгерде банкта сиздерде мына ушул акча одобрить эткен болсо, через банк аркылуу дагы ипотека жолу менен алсаңыздар болот. Видеону достор менен бөлүшүп коюңуздар.